саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, маданий түзүү программабыздан дагы бир амандашып жатканыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү биздин мейманыбыз режиссер, кинорежиссер, ошондой эле актер Бакыт Мукул болмокчу. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Ден соолугуңуз кандай? Жакшыбы? Жакшы. Ушу Атанын Керези фильмине сиздин ушу режиссер катары, кинорежиссер катары турушуңуз кесилди. Актерлуктан кинорежиссерге өттүңүз десек болот да. Ушу айтайын дегеним, сиз буга чейин кино тартылып жүргөндө тасма тартылып жүрдү. Жөн эле тартылып эле, андан аркы түйшүгү, кино кантип монтаждалат, баягы кино кыйно дегендей көптөгөн, кинонун артына көптөгөн бир кыйынчылыктар бар да, ошону сиз жоон териңиз менен сезип келесиз десек болот да. Кандай кыйынчылыктар бар экен кинорежиссер болушунда? Бул кинорежиссер деген ушу кинонун башынан идеядан баштап элге тартуулагыча кол бошобой ошону түйшүгүн көтөрө турган жумуш экен. Чын туура суроо берип атасыз. Актер болсоң жадырап жайнап өзүңдүн жакшы роль болсо жакшы рольду ойноп, кичине кайгылуу болсо кайгылуу ойноп, өзүңдүн образыңа жараша чыгарманы ойноп коюп бошонуп кетип калчубуз да. Чачын тез төрөлгөндөн бери эле кийинен ушундай болуп калган да. Кийинен ушундай болуп. Режиссерлукка келгенде уже идеядан баштап элге тартуулагыча кол бошобой ошонун түйшүгүн көтөрө турган жумуш экен. Актер болсоң жадырап жайнап өзүңдүн жакшы роль болсо жакшы рольду ойноп, кичине кайгылуу болсо кайгылуу ойноп, өзүңдүн образыңа жараша чыгарманы ойноп коюп бошонуп кетип калчубуз да. Режиссерлукка келгенде уже идеядан баштап эле бирөө кыйнабаса деле, жалгыз үйдө жүрсөң деле, көчөдө баратсаң деле өзүнчө бир идея менен өзүнчө түйшүк тартасың да. Мындай болсо, мындай чыгарсам, адамдын ички дүйнөсүн момундай ачып берсем, мамлекеттик кыйноолорду, социальный темаларды момундай кылып ачса болот да деген сыяктуу бир чоң ой менен, терең ой менен жүрөт экенсиң, анан жасасың. Жазып кайра тартып, кандай артисттер менен кандай иштеш керек, аны да билиш керек, анан технический жагы, монтаж, звук, анан премьерадын берип, андан сырткары фестивальный кино тартсаң, өзү 2-3 жыл жүрөсүң, ар кайсы фестивальдарга жөнөтүшүң керек, аларга жооп, суроо деген болот, кадимкидей эле ушул сыяктуу. Бирок чыгармачылык кишинин эң жакшы жашоосунда эң азартный чыгармачылыгы ушу деп эсептейм да. Дагы бир берген интервьюңузда айтыпсыз да, колунан келеби эми койчу, ушу актер менен оператор колуна алып алып эми ушу кино тарткан атат, 800 барак жазып келдиңби сценарийди деп какшыктап сүйлөгөн күнүн айтып эстеп өтүптүз да. Анан эми ошол убак менен эми азыр эми бир топ өстүңүз да көп кино жаатында, кандай бир ошондо кандай кабыл алдыңыз эле азыр кандай? Ошол сөздү азыр айтса эмне дейт элеңиз? Жөн туруулу режиссер болуп калгандан көрө чыгармачылыкта жүрүп режиссер болуп калган бул өтө эле жеңил. Жеңил. Ошо баягы күндө ушундай суроолор көп болот да. Могу жөн эле жүрдү эле режиссер болуп алды ай. Могу жөн эле жүрдү эле артист болуп алды деген сыяктуучу. Анан эмне болуш керек эле жөн жүрбөгөндө? Жөн жүрбөгөндө эмне болуш керек эле? Болсун да. Талант ар жакта ташкындап атса болуш керек да. Мисалы үчүн бизге деле ошо эсиң айткандай элдин баары эле укту. Бизге ошондой эле мамиле кылышкан, эми бул актер болсо, тиги оператор болсо эмне иш кылат депчи. Бирок ошо иштин аягында чыктык биз, ошо тарта электе эле айтканбыз, мировой киного жетебиз биз десек күлүшкөн. Анча жылдан бери жетпей жүрүшкөн да. А биз жеттик, биринчи кинобуз эмне, мировой кино барып А класстан гран-прини уттук, чыйыр салдык. Мындайча айтканда кыргыз киносуна чоң чыйыр салдык. Дагы мындай жанровый кино же болбосо мындай элге ылайыктап же ар кандай жанрдагыга өтөлү деп атсак дагы бизге тие турган сөзүн билдик да. Мына көрдүңбү, биринчиси случайно болуп калган деп айтат деп акыркы көчтү тарттык. Философиясын бүрөтөлгө драма тарттык. Ушу көп кинолоруңуз социалдык темага кайрыласыз, эмне себептен бул? Бул ар бир чыгарма жөн болбойт да. Мейли комедия болобу, мейли трагедия болобу, мейли кандай мюзикл болобу, айланып келип бир теманы коскойт, баардык эле кино коскойт. Аны билген киши билип атат. А бизде кино көргөн маданияты өрттүсө ушунун баарына бир керектүү нерсени алат. Мисалы үчүн проблемасы жок, кино жок, болгону эле айта турган оюңду терең жеткире алсаң
Уже сен профессионал катар көрүнөсүң, терең жеткире албасаң, бир кино тартып каласың да. Канча орусча айтканда рисктен коркуп кеткенсиз да, мисалы үчүн. Ар бир эле актёр, кинорежиссёр болгусу келет да, кийин кино тартсам, мондай киного тартылсам дейм деп кыялынып айтат, бирок эмнедир коркуп ошону орундата албайт. Сиз эмнегедир ошону аттап өткөндөйсүз. Анан эң биринчи эле ошо Нарын, ошо Муратбек Рыскулов атындагы драма театрын иштеп калдым дегенде дагы Gümündörün iyisi, gümündörün iyisi degen sözdön nemetip familiyamdı almaştırıp saldım dediniz da. Eğer de görüp dursan, oşanı, sezip dursan, nige korkosun. Jasaş kerek. Anan, men dele rejissör bolup alayın dep başta alıp, anan teması çıkpasa, jaytayın degen oydu çıkara albasa, al uşa kıynalıp kalat. Üy bileniz kanday kabıl aldı, misal üçün em ba, aktör başka kesip, kinorejissör em gündöp tündöp jürösüңөр, aylap komandировкага кетесиңер, көп деген түйшүк бар элдин сынында. Ал эми кинорежиссердо көбүрөөк жоопкерчилик бар да. Эми үйдөгүлөр көнгөндө жаш кезде гастролдо чыста. Наоборот, көбүрөөк тентичибиз жаш кезде. Ага деле үй бүлө көнүп калган. Чыгармачылык үй бүлө болгондон кийин андай мындай деле сарсана болушпайт. Ийгилик күтөт. Эми мунун жакшы болсо экен деген эле кеп да. Жакшы эле. Сизди эмнегедир эле көбү куудул деп таанышат да. Бул сиз согушка барар замат эле мындай. Жиниңиз менен падират эле кыра баштадыңыз беле же бирден мындай. Тандап аттыңыз. Деле оозуң жакшы го сен мындай. Тандап турганда эмне немистер короодо кой беле. Улам семисинен тандап кыргандай. Эми мындай кандай аттыңыз эле? Кыра баштадыңарбы деп атканың кара бир түз эле. Эй кыра баштабай эле кырылып кала таштадыңа дегенде. Кыргаяктап качып жөнөдүк. Арттыгыстай. Анан алдыга да качабы киши. Токтоболот Абдумомунов атындагы окуу жайдын 2 жылдык студияда. 2 жылдык студиясында окудуңуз. Нарын драм театрында иштеп келдиңиз дегендей. Кандай ролдорду жараттыңыз театрда? Биз жаңы иштей баштаганда ошо сайыс таркады. 96 жылга чейин иштедим театрда. Өзгөчө чүй театры жаңы ачылганда 9 спектакль ойнодум. Ар түрлүү спектакльдерди ойнодум. Андан сырткары мен негизи ошо чүй театрын иштеп жүргөндө ойнодум спектакльдерди. Токтоболот Абдумомуновдун спектаклин ойнодук, Малабайдын ролун ойнодум башкы ролду. Айланайын партия кагылайын демократия деген спектакль бар болчу. Ажымүдүнов дегендин чыгармасы комедия болчу. Анда да бир тергөөчүнүн ролун ойногом. Манастын ар сары ойлору деген спектакль Искен Сартбаев. Артып койгон анда Жакып Кандын ролун ойнодум. Вампилов деген орустун драматургу бар, ошондо Карга менен бир күн түн башкы ролду ойнодум. Ошо көп эле спектакль ойнодук. Анан киного аттандыңыз алай. Жок, анда кино деле жок болчу. Так ошол маалда Камбаркан деген бир жомок кино тартылган. Ошондо биринчи экранга бетим түшкөн да. Канча жашта элеңиз? Анда 28-терде го дейм, 28 жашында болчу. Ошондо биринчи экранды минтип көргөм. Аябай чоң киного түштүм деп аябай сүйүнүп жүрдүм. Бирок көрүнбөйсүң деле. Замир Эралиев дегендин Печать Сатана деген бар. Шайтанды мөрү эле ушундай. Ошо киносунда бир кызга тийишип күл берип аткан бир сценарий болчу, ошону ойногом. Кийин карасам общий план деле кетип бараткан жерим экен. Анан ошого киного түштүм деп аябай кубанып жүрдүм. Союз таркагандан кийин ушу кинодо кичине мындай өксүк болуп көп тартылбай анан мына дегенде ушу Айыл Өкмөт кино тасмасын Эрнист Абжапаров кинорежиссерин анда сиз дагы роль жаратыпсыз. Кандайча тандалып калдыңыз? Эң биринчи гастроль кино кандай сезимдер болду дегендей? Агисте кино үчүн эле тартылбай калмактар жок болуп кеткен да сайыш таркагандан кийин. Анан ошо Эрнист байкеге чоң рахмат. Кинону ошо 2004 жылы го дейм. 2004 жылы кастингге чыгып мен Акталада гастрольдо жүргөм. Анан келсем эле, кой кечигип калбадыңбы деп анан айтып калды. Тиякта трактор ойноп атасың, анан коркоксуң өзүң. Чыркап келчи деди, чыркап келсем. Тап берип корккондо мынтип жалтанып мынтип койсом май болду деп анан мынчасында кетебиз деп ошо Икарс автобус менен кеттик. Артисттер чогулуп алып бир 50-60 артист. Барып ошо көк мойнокко барып түштүк. Түшсө эл деле карап турат, мектебине барып түшүп атасыз, мектебинде жашадык да. Эл деле талпа ар жакта карап, артисттер деп биз деле түшүп атабыз. Техника жайнайт илгерки.
Krasnan öyde, kransran var. Çoğun çoğun. Ba, sayısın. Plönka bile tartılandı. Bir ay kinoga tartılsak da şaşpa gitmeyle çoğu cürüyor ergiledi. Bir ay bağıp bizdi çoğu. Kino ütükçeyle çoğu cürgümüz. Hazır kız, kinoda hazır bütü atsan hazır yetkirip kodda. Tiginde bir cakşı, bir doğrusu atmosferi olguğunda. Öyle gününce olsa kışında açıkadan ölçü atko. Gülüpa'dan sorakam yoksa var mı? Gülüpa'nın akçası abarattı, al vermeydi. Andağın da yakıldık. Hem ne kılsak bulat ha? Karuhay göçe geçinde bir iş seslerine salyer kap gelgen. Ana, var dur koyayım. Anan özünür barı varlığına söyleşe vergile da. Çok çok, al üçün sizin gibi bildiğiniz gerek. Güvenese şu kino tasmada siz hem ne gelir? Милициянын ролун көбүрөөк аткарасыз. Кийинки жаш муундардын кинолорунда да болбосун. Эмне себептен ушул ролго сизди көбүрөөк тандашат деп ойлойсуз? Билбейм. Милициянын формасы жакшы жарашат эле дейт. Деп тамашалап калышат анан. Билбейм, милициянын ролдорун көп ойнодум чынын айтканда. Ошо боз салкында милиционерди ойнотмосунбу? Ошондон кийин эле милициянын ролуна чыгып калыштыбы деп ойлоп калдым. Сен тамагыңды ичип алып, үйүңө жөөлө кет. Машина менен эле кетейинчи. Жана кайда жетип кеттиң? Стого бармадымбы? Эмнеге? Жана карбюратордун эки трубкасы барго? Ай. Эки шилан кирген. Сен көп шылтооңду коюп токтотуп кой дедим, бүттү. Мухамбет Токтобаев менен аткаргансыздар. Токтобаев менен ойнонун өзү да бир өзүнчө бир таасирлендирип баштап кеткен. Мухамбет байке менен 5-6 кинодо партнер болуп, май сонда жыргал. Эмне киного түшүп аткандай болбойсуң да, мындай эле сүйлөшүп отургандай болуп айнып коесуң да. Кадимки жашоодо да. Отношениясы жакшы да, киши менен контакты. Мындай эстестрение кетет да. Байке ошо кичине кыргыз киносунда көп салым кошо турган кезинде кетип калды да, болбосо азыркы абышка чалдарды, азыркы философторду ойной турган убагы болчу да. Биз башка элдерден тилибиз менен, дилибиз менен, үрп адат каадас салтыбыз менен өзгөчө момундай ынтымактуулугубуз менен айырмаланып турабыз. Eğer de şol ıntımağımızdan, mınavınday kalp ağımızdan ayrılsak... Yes, çok karıcı! Sen söyletesin ya? Sözlü bölmeyeceğine tur şu. Yo, biz içeceğimiz mi? Cevşun'un filosofiyasını kalır mı? Bunun mugalim o sülemini... Moğollar mağdıra başlar, avtobüs mektep olup kalır mı? Ne hiç? Amenin polisi olsun dese. Bıltır. Men alkaşmın. Ha bu olarak demde gülüyor. Kesin iyi gül. Ne bu dedi gözüküm? Ne? Verdi ağzım. Amenin polisi. Nasıl? Temir bir nazaraftan kinoları bir özgüçü de bir başka çarak. Bolbosa bir ile maşrutkanın içinde ile bolğunu okuya bir Kırgızstan'da sürüttüğün. Убагында муну Тажикстан, ошо СССРдин карамагындагы өлкөлөр аябай муну көрүшкөн да. Темир Бирназаровдун да бир өзгөчөлүгү, өзү айткандай, актёрлор бул пластилин, аларды иштетиш керек деп айтат да, каалагандай эксперимент кылат. Кааласа мурутун алдырып салат, кааласа чачын алдырып салат дегендей. Сиздин да чачыңызды алдырып салса керек. Лысый, кашкабасы. Чыгармачылык адам ошонусу менен кайф алыш керек. Чачын алдырып атканы менен, сакал коюп атканы менен, батка коонуп атканы менен, кудукка түшүп калганы менен, үшүп калтырап, муз болуп, калчылдап, актер ошонусу менен азарт алып ойноп, образ жаратыш керек. Анан эле милтиреп эле, анан чачым алдырбайм деп эле пудраланып эле чачын плойкалап эле, эми ал башка образ. Негизи артист пластилин деген туура, пластилиндей болуш керек да. Азат ошо артист ошонусу менен азарт алып, ошонусу менен рахат алыш керек да. Артисттик ошо да. Каалаганын жасаса дагы биз макулбуз артисттер. Үч аял алыптырмын.
Annem nesi var ekan? Hazır biz degen demokratiyalı ülkede yaşap atabız. Unutpağla. Tevas beke, 6. Çuvarınbek, sen anı kaydan bilesin? Gel otur. Attama aytkan. Gel oturmaysın. Özün aytpadın bile. Художник айтты. Бақыт Шашталалы. Режиссер айттым. Қашқалашылық қылбайлы ұшыл образды деді. Алдыралы деді. Ал дедім, осы жерден алды қашқалашылық. Шындығын айтқанда бүтін дарусты ұшқа чап соғырушы мүмкін де, мойның сынып қалышы да мүмкін де. Ана кәкірігін бұчақпанан жарып қойды, үш көрін жарып тұрған чапқанда. Анпесең ким макул болот ал киного түсөм деп мойну жок кыласың, башы жок. Өз комедия жанрында да бул жеңил желп ойнолгон, бирок ою терең. Муну көргөн киши тажабайт, кайра-кайра көрө берет да. Ошо режиссурасы мыкты да. Темир Бирназаровдун ошо чыгармасында режиссураны жакшы. Başında öyle bir şey düşünmen yok, kırılışı, duruşu öğretken de. Sebebi prakatın birincimiz, Akılbek Murat Ali Ökos'u yasadık da. Şu opurlar gökmeyken deydi. Uşu sasıgan tumanın arasında adaşıp çürü ölesin öyle deydi. Yeneğin durayın dese. Yolda yürübüken de giyin, çok mu oturasın kurulga? Ata, kaçan kaçan uşun cürürüz. Mınan, kurulga mene oturmayın. Uşu sıngın ölsün, gökmeyeneğin durayın dese. Ata minin balanın. Эки диндин ортосу, мурунку тарбияланган адам менен кийинки тарбиялаган муундардын кагылышы, кагылышына мушташа береткен кыргыздар баягыдай болуп депчи. Анан кийин түшүнүп кетишти да. Жок, бул деген биринчи шофёру баланча экен, тиги президент, экинчиси бул президент экен. Могу жүргүнчүлөр Кыргызстан экен, автобус Кыргызстан экен, ичинде Кыргызстанда эл экен. Келечекке мындай да барса болот, мындай да барса болот. Келечек именно эмеси жакшы. Ошонун баарын бир автобуска салып туруп алып чыгыш бул чоң эмгек, чоң режиссура деп эсептейм. Демке молодец, жакшы кино тарткан. Атанын керези киносун ошо сиздин режиссерлукка эң биринчи тушооңуз кесилди деп айтып келишет да. Анан эң биринчи киносу экен. Анан Бысымылда дегенде эле Азия Тынч океаны боюнча кино академиясына, академияга болупсуңар. Анан кийин Алтын Зенит, Оскар дагы ошо бир эмеге 85 мамлекеттен эмесине чыгыпсыздар дегендей. Бул идея кандайча келип калды? Кандайча ушул темага токтолдуңар? Ушул туурасын айтып берсеңиздер. Эми бул идея толтура да Кыргызстанда. Негизи жарды болуп турган мамлекетте идея көп болот. Ушун чекесинен алып алып эле жасап алып эле тарта бериш керек. Тарта бериш керек. Ал эмне келип калган, күнүгө аралашып атасың да жашоо. Эмне болот? Бир адамдык сапат менен жакшылап ойлонуп койсоң. Бүт эле идея. Бүт эле трагедия. Чыргап кеткен киши жок. Кандай кыйынчылыктар болду тартып жатканда? Кандай тарттыңыздар? Канча каражат кетти? Ким демирчи болду ошол учурда? Эми Кыргыз департаменти, Кыргыз киносу да, Кыргыз департаменти 2 миллион акча берди. Бир сегизи колго тийди. Ошо менен өпчап съемканы тартып алдык да, калганын тууган туушкандан чогултуп отуруп дагы бир 3 миллиондой. Анан кинону бүтүрүп фестивалдарга жөнөтүп ушу деңгээлге келдик да. Тартылып эле ошол жерде калып калса деле калып калмак. Ошо 5 миллион, 6 миллионго тартыла турган кино эмес болчу да, бир 10 миллиондук акчаны ошо Дастан Жапаров эле экөөбүз эмгегибизди бердик да. Ичпей жебей жөө жалаңдап басып жүрүп айлык сайлыкты жок, эчтеке жок. Актерлордун гонорарлары кандай төлөнөт? Актердин гонорарларын биз өзүбүз төлөп бердик. Жана тууган туушкандардан спонсор иштеп алып отуруп, бирок кайра актыларын кайтып бердик. Камера эмнелерди аренда алдыңарбы же кандай? Камераны Кыргыз фильм берди, Скарлетт деген камерасын берди, ошон менен бүтүрдүк. Монтаж ошо жактан бүттү. Звуктарды, цветокоррекцияны бирок частный кылып жасаттык да. Мындайча айтканда ушунчалык эмгегибизди бердик. Биздей болуп иштеген киши боло элек болуш керек. 2 жыл эч жерде айлык алган жок. Мамлекеттин киносу үчүн жаныбызды бердик да мындайча айтканда. Акы бетти айткан турбайбы бирок ошол эмгегиңерден? Кудай буйруса мировой киного атыбыз чыкты, аты жөнүбүз. Кандай сезимдер болду агай ушул эки алганда сиздерде?
Sizde kanday? Sezim dile bolgon jok. Eger de bar koldop tursa, Kırgız film koldop, uşunun bar tol karajat menen koldonup turup, uşunda iyilikke jetse, jarılıp gitmek boluşubuz kerek da. Şunçalık biz berdik de jan dilibizdi. Бирок бул жерде бар болчу. Баарыбыз жетебиз, барабыз. Мүмкүн ушунчалык тоскоолдук болбосо аягына чыкмак эмес, эй койчу деп коймоксуңар. А мүмкүн ошолор силерге шык берип, карса карап тур көрсөтөбүз силерге деп атып. Мүмкүн ушундай сын силерди өстүрдү. Жок, биз ошо биз жаскан деле мировой киного жетебиз деген ушунчалык уверенность бар болчу бизде. И ушуну уртап болушубуз керек деп эле күтүп эле кадимкидей жаттык эртең менен. Звонок болду. Мен телефонду өчүрүп койгом келинчегиме. Звонок болду. Десем, ай, болсун, болсун деле. Дикко деген балдысым бар Канадада. Ошол уюштуруп жүрдү да, биз бара албай калдык. Анан Золотой Зенит, ай, оду-буду. Вакыт турбайсың десе, сүйлөшө берчи деп коюп жатып элем угуп. Бирок ошо баары бирдеме болот деген үмүт бар болчу да. Ошон үчүн телефондорду өчүрүп, мындай эң жүрөктү кылдап жүрдү да. Өзүңөр барган эмес экенсиңер да, мүмкүн ошол себептен дагы. Себеп виза ачылган жок бизгечи. Оскорго барабыз десек да виза ачкан жок. Эми ушундайларга мамлекеттин жумушу дагы жардам берип, ушу визага дагы ооларды сөзсүз ачсаңар жакшы болот эле деген кичине сөзүн айтса жакшы болмок да. Биз Оскорго да барбай калдык, Канадага да барбай калдык Монреалга. Анткени как будто бизге эле керек неме деп болуп жана бизге барсак мурун учуп конуп жүрбөсөк биз деген жерде. А тыйынын бөлүшкөндө кандай болду? 110 000 долларлык эме болчу. Анын алар билет кимге берерин фестиваль. Режиссерлорго деген, режиссерлорго берген. Алдыңар өзүңөр э? 56 000. Анан ошо тыйынды эмне короттуңар? Кинонун аягында 3 миллион акча алып кошподук беле ошолорго бер. Карызын жапкан турбайсыңар. Мен айтып кетишим керек, Чыныбай Турсунбай. Байке ошо киши бизге айлыгын төлөп берди, артисттерди. Мен чоң ыраазымын байкуш. Жаткан жери жайлуу болсун. Чыныбай байке ошо 232 ушундай акча берди. Мен ошондо 232 000 сомун артисттердин айлыгы кылып бердим да. Нарын губернаторунун кызматынан келип Восток энергияда иштеп жүргөн. Адагы ошо кыйналып турганда 1000 доллардай акча берди. Канат Муратбеков. Ал жигитке да чоң ыраазымын. Аскар Салымбеков байкебиз да жардам берди. 2000 доллардай акча берип, ушундай кичинеден ушундай жакшы адамдардан акча алып атып кинону бүтүрдүк. Ушинтип сурап барганда шагыңарды сындырган күндөр болобу мисалы үчүн? Киного жардам берип коесаар же кандай? Эми алар милдеттүү беле. Бирок барсаң эчтеке жок болсо чыкпай кетип каласың. Намыстанасыңарбы ушу өзүңөр ушу мамлекеттик кинону тартып атып, бирок убактыңардын баарын ушу жер кыдырып эле ар кимден акча сурап жүргөндөн? Бир жыл сурадык, жакшы эле. Кийин жүрөгүңөрдө калып калган жокпу эми ушу кино тартып? Жок, сурагың келбей калат экен. Ушу ушу баргың келбей калат экен. Атанын керезинде ушу кинодо эмне камтылган ою тууралуу айтып берсеңиз? Азыр дүйнө элдеринде миграция деген чоң проблема бар да. Көчүп конуу. Жыргагандан миграция болуп аткан жок да. Мамлекетинен жардам болуп атса, оокат кыла албай, иш жок болсо анан пайда жок. Бирок ошонун төркүнү эң жаман болуп атпайбы? Россиялап кетип атабыз, чет өлкөлөп кыргыздар кетип атабыз, бирок кыргыздын нукура салтын, нукура кыргыздын маданиятын десек болот, унутуп калып атпайбызбы? Чоочун же американец болуп кете албайбыз, же орус болуп кете албайбыз, же итальянец болуп кете албайбыз да. Айланып келле баягы эле кыргыз азиятпыз. Бирок өзүбүздүн баалуулуктарыбызды жоготуп, орто жолдо калып калып атканы жаман да. Же тияка кошула албайт, же тигилер кошпойт аларды, же бияка кошула албайт. Орто жолдо кыйынчылыкта калат да. Кийин өлсө да ит өлүм менен өлүп атпайбы атанын керезинде атасы. Ошо Америкада ит өлүм менен десе болот да. Ошонун куйкаланган сөөгүн алып келип баласы акылы бар экен ошо. Угуп жүргөн киши да, бирок атасына башып жүргөн бала да. Аягында ошо атасынын керезин аткарайын деп ошо. Өлүп калсам ошо өз жеримде өлсөм болот эле деген сөзүнөн улам атам ушинтчи эле деп гүлүн алып алып келип коюп атпайбы. Келсе элдин баары атасы мактагандан башкача кыргыз момундай эл болгон мык
okumuş el bolgon деп айтып жүргөн да. Келсе анын бири жок, баары сөгөт, сагат, анталашууда калган көрө окат деп. Анан ошо жерде өзүн элин көрүп атат, талкаланган үйүн оңдоп атат. Келесе атаң кайда? Өзү келбейби? Акмак атаң кайнан? Канча кишиге карыз болду? Ар бир жанагы штакетник зымнын баары тоскоолдун эмне символиски тартылган кино да. Ээси жок, энсиреп бир тай жүрөт. Каяка барарын билбейчи. Ошо бала ошол символиски көз караш менен караганда. Аны багып аткан киши жок. Ар кайсы огороддо брошенный жана талкаланган үйлөрдүн арасында оттоп жүрөт. Ошо сыяктуу символ менен тартылган. Дүйнө жүзүндө көп фестивалдарга катышты. 40 ашык фестивалга катыштык. Ошончо приз алдык. Башкы байгелерди бекер берген жок. Символический көз карашта тартылган. Актерлорду тандоодо кандай болду? Анан ошондо дагы уулун сиздин уулуңуз аткарды. Эми ал жөнүндө айтсак, бияктагы Кыргызстанда жүргөн актер, жакшы актерлорду карап көрдүк. Карап көрсөк, бирок көзү Кыргызстанда эле жүргөндөй эле өрөт экен да. Башка жактан келаткан келгендей көз караш жок да. Анан ошол кезде менин балам жаңы окууну бүткөндө Ленинградда Ваганова атындагы балет академиясын бүтүп жаңы эле келген. Дастан айтып калды, иманды тартпайлыбы деп. Анан иманга айтсак болбой кой дейм, актер болбосом койчу деп. Анан болбой атып эле уговор этип анан ойноттук. Анан булар да кичинекей кезинен актерский мастерствого кирет да. Даже булар сүйлөбөй бийле ойнойт да ролдучу. Мимикаларын көрсөтүп. Анан бул сразу эле кирип кетти. Кыйнаган жок. Азыр бийлеп жүрөт Европада. Менимче аябай бизди кыйнаган жок, аябай жакшы ойноп берди. Ошо атмосфераны кармады да до конца. Ошондо 22-де болчу. Кеткен бойдон бир дайыныңарды билгизбей кеттиңер. Үйүңөрдө кароосуз калды. Кайдасыңар? Америкадабыз. Жакында эле ушу акыркы көч тасмаңыздагы мындай чоң бир наам менен кайттыңыздар. Анда дагы белгилүү актер Марат Алышбаев аткарды. Эмне себептен Марат Алышбаевди тандадыңыз? Бул кинонун ою тууралуу айтып бериңиз. Марат Алышбаев өзү ошого туура келип атпайбы? Жазуучуга интеллигент катары жашы бүт мастерствосу туура келген үчүн Марат Алышбаевди акыркы көчкө алып тарттык. Акыркы көч 2019 жылы кинобуз башталып, съемкабыз тартылгандан кийин пандемия болуп калып, пандемия учурунда Дастан Жапаров эле экөөбүз жашырынып жүрүп монтаждап, эл оордон качып жүрсө экөөбүз тынбай иштегенбиз. Кинонун багы ушундай болуп атат, пандемияга карата көп фестивалдар жок болуп калды, бирок А класстан премьера кылдык, Эстонияда өттү. Азыр фестивалдардын баарына эле бара алган жокпуз. Индиядан, Даккадан гран-при уттук, дагы Малайзиядан утуп атабыз. Бул жолку да Азия чөлкөмдөрүн утуп атабыз. Европада фестиваль жок болуп атат. Акыркы көчтө эмне ой катылат? Акыркы көч деген тема менен эле айтып койсок болот. Биздин ушу маалдагы жашап аткан адамдардын арасынан Кыргызстан үрп адат кадар салтын билген, Кыргызстан маданият культурасын бүт билген адамдын баары кетип атат, картайып кетип атат тияка. Акыркылары калып атат деген кеп акыркы көч. Чыксан эмне кыласыз? Сапар деген жигит современный азыркы цивилизацияда жашап аткан жаштарыбыз эмне болобуз эртең? Европаны туурап жашайлыбы же кимди туурап жаш? Же Американы туурап жашайлыбы, кайсы элди туурап жашайбыз? Же өзүбүздүн үрп адат каада салтыбызга кадам силтеп ошо жак менен жашайбызбы деген өгүттө тартылган кеп. Биз баарыбир азыр Россияга алып барып койсо мен орус экен деп эч ким айтпайт да. Кыргыз экен. Бирок кыйын экен деп сыйлабайт деле. Кыргыз кыргызды сыйлабай атабыз, анан башка эл бизди сыйламак беле. Мындайча айткандачы. Европаны эңсеп атабыз, ушуну айткым келет да. Бир кыргыздын жакшы тарыхы жок үчүн кыргыздын жаштарынын баары Европа, Американы көздөп атышат да. Биз кыргыз эли көтө эле жаралып калгандай сезишет да жаштарыбыз. Канча кылымдан бери келаткан эл экенибизди. Тарыхыбыз жок болсо
Кайдан билет алар деле. Анан жаштарга сын айтабыз келип. Чогулуп алып 40-сын тарыхын жазып, кичинекегесинен баштап, мектеп баштапкы мектептен баштап 40-сын тарыхын тарбиялап келсе, аң сезимге киретиле да. Андай жок. Шундай бизде чоң трагедия бул. 40-сын тарыхын окуган киши жок азыр. Эселе баланча манап, анан кул жумшаган, анан баланча манап. Ой, аны эмес да, башка да, тарых деген башка да. Тарых деселе, биз көчөк берки жерден эле айтабыз. Баланча манап минткен, анан таланча манап тигиткен. Тарых десе, Россияга моунчанчылык атчын өткөнбүз. Бизди калтууга кысып ал деген. Анан аны окуган киши кошулуп турган, кошулганыбызды билет. Көрдөс жоголуп атпайбы? Ой, балдарга тарых тетияктан бери келаткан тарых керек да. Бир күн түн деп мында аталышы да башкача экен. Түндүн ичинде эмне гана окуялар болбойт деген сыяктуу түшүндүм да мен. Бул кинону кандайча тартып калдыңар? Максаты эмне? Башкы ролдорду ким аткарат дегендей. Эми максаты негизиле максат деген чыгармачылык. Чыгармачылыкта бир кайнайын казанында. Чыгармачылыкта жүрөйүн деп максат коесуң, анан артында эмнени айтып кетейин деген бир сөздү койбосоң ал чыгармачылыкка жатпай калат да. Ошон үчүн биз ушу кино комедия тасмасына дагы биз ошо эмне болуп атат коомчулукта. Коомчулук туура кетип баратабызбы? Биздин башыбызда турган кишилерди биз туу тутуп жашайбызбы же өзүбүз эле жашай беребизби деген кеп да. Мисалы үчүн минтип ойлосоң болот да, азыр ар бир айылда байкуштар өзү эле жашап атат эл, кыргыз эл. Наоборот, мамлекетти багып атат салык берип. Бир пайдасы жок. Айылда өзү баы арбайын өзү. Бирок кээде кыйынчылык болгондо бирөө арызданып көрөйүн десе эч ким чечпейт аны. Чече турган киши жок. Чече турган киши жок. Мейли акимиң болобу, мейли губернаторуң болобу, же милицияң болобу, эчтиги чечилбейт. Чечилбейт. Чечилбей эле келатат, дагы эле чечилбейт. Ошолорду камтыдык. Эл өзү эле оокат кылып келатат, өзү арбайын, өзү согуп эле. Жыргаган кишилер өзүнчө эле жыргап атат. Мамлекет өсөйүн деген менен иши жок эле. Өзү алдынча жашоолор болуп атат да. Ушуларды чагылдырганга аракет кылдык, бирок күлкүлүү жагы менен, тамаша менен. Базарга эле бара калайын. Биздин айылда участковый менен Мурат Бекер жүрөт. Күндүгү эле келе берет да жатып. Кайсы жерден тартты, канча күн уланды, канча каражат кетти? Бир 50,000 доллардай кетти, бир кетирбейли деп эле аракет кылдык. Ылдам тартканга аракет кылдык. 15 күндөрдө тарттык да баш аягы. Жарым айда тарткан. Ооба. Акча аз үчүн ылдам тартасың да, кыйналсаң да эртерээк бүтөт, расход болбойт депчи. Жакшы адамдар бар экен, демирчи болуп өркүн өссүн деп айтмакчымын да. Жанайбектин кооперативи. Ошолор бизге башкы демирчи болуп жардам беришти. Үстөрү жаңы эле ачылган кооператив экен. Анан мен ошо чыгармачылык кишилердин айлыгы 2,500 сомдон бир барасы 10,000 сомго чейин да. Өмүрү чыгармачылык адамдар үйгө жетпейбиз. Ошо чыгармачылык адамдарга бир кайрылат элем. Жанайбектин кооперативинен үй алгыла 15 жылга үй сатып берет. 5%ный. Кудай буюрса. Ошо жерде иштеген кооперативдин кыздарына чоң ыраазымын. Бизге демирчи болду. Күлкүсүн тартуулап жүргөн мойнун ошо биз күлкү беребиз деп мажбурлагандай иштеп жүргөн кадыр баркытуу адамдар ойноду. Күмөндөр абылып ойноду. Башка каарман болуп кодул Айнура Тургунбаева, Гүлмира Турсунбаева, Эмил Эсеналиев деген жигит, Самат Эркинбеков деген жигит, Эрмек Таалайбек уулу деген, Куан деген Куба деп коет, Агырго Сети дегенде ойногон балдар. Жылдызбек Касенов деген актер, жакшы актерлор бар экен. Быйыл мен өзүм иштешпей жүргөн балдар менен иштештим, бирок момундай ойношот экен. Кинодон көрөсүңөр Кудай буюрса. Мен опулма толду, кинону жараттык. Майлан. Кызым. Кыз эмесмин. Күмөндөрбай ким айтып калмай. Комедия тартпайлыбы? Кел жасалбай кетсе макул деп анан өкөз жаздык.
Экай жаздык. Мына звук жасап атабыз азыр. 5-1 звук деп атабыз. Жакшы кино камера менен тарттык. Эми кино кинодой болуш керек. Мен силерди сотко берем. Андай болсо сержант. Сценарийин ошо чогуу жазып антрасарбы? Өзүңүз кайрылыпсыз да анан. Мисалы үчүн белгисиз маршрутта дагы бул Гүмөндөр Абыловдун ролу деп эле ошол үчүн жазылган роль. Гүмөндөр Абыловко Айлыкмат роль деп жазылган деле ошого ролду моо аткарат деп актерди бөлүшүп койчукен да Абыловко. Мунун режиссерлорун өзүнөн уккам да. Сиз ансы карындай бул агаңызга арналган роль экен да мен. Ооба. Кастинг. Ооба, кастинг жок эле Чотон деген кишинин ролун. Режиссерлордун эми бир өзүнчө бир эмеси бар да, ыкмасы. Көөрөн урушуп койсо жакшы аткарат, көөрөн алдайт дегендей. Сиз кандай ыкмаларды колдонуп өзгөчө күмөндөр өзүңүздүн байкеңиз менен кандай иштештиңиз? Эми өзүң байкең менен иштеш. Жакшы эле, өзү жеңил актер да. Комедияга жакын. Анан байкем көбүрөөк комедияга кетет экен да, алдын көздөй. Күлдүргөнгө шашат да. А мен аны турмуш кылып аттым. Анчалык кетпей отуруңуз, окуя мындай болсун деп. Бирок байкең менен иштеш кичине кыйыныраак болот экен. Ал тууганчылыктай көз караш болуп кетет экен да. Мындай баратып эле башка актер болсо кое отуруңуз десең, бул байкең да. Бул жашоого кирип кетет экен да баары. Байке болуп кетет экенсиз. Байке болуп кетет да. Доктурлар өзүнүн жакындарын операция кылбаган өңдүү дагы режиссерлорго өзүнүн туугандары менен иште оор экен да демек э? Мындай оор эле экен да. Башка актерлорду токтотуп антип-минтип иштей берсең алар угуп иштей берет да. Обязательно мен улуумун да деп үнөө менен каяш айтат экен да. Режиссерго негизи каяш айтпайт негизи. Режиссердин задачасын аткарып берет да. А байкең болсо токтотуп, эмне эле токтотуп атасың сен? Дей алат да. Мындайча айткан тууганча кетип калышың мүмкүн экен да кээ бир жерлерден. Ты чай что-то спор? Мурат, тунга тукай хватит. Базарга. Негизинде эле сиз ошо Нарын облусуна караштуу Учкун ошо Учкун айылынын тургунусуз. Анан ошо Гүмөндөр Абыловдун берген интервьюсунда мындай деп айткан сөз бар да. Мен куудул эмесмин, менин айылым аябай куудул. Мен жөн эле алардын окуяларын айтып берип эле күлдүртүп жүрөм деген сөз бар да. Ансы карындай сиз да куудул болуп жүрдүңүз э? Айылыңыз тууралуу айтып берсеңиз, балалык күндөрүңүзгө кайрылсаңыз. Биздин айылда жөн сүйлөгөн киши жок. Абайлап сүйлөбөсөң уят болуп каласың. Жөн сүйлөбөйт кишилер. Ар жагында экинчи планда эмеси бар да. Мыйыгы менен күлүп турушат. Же лакап болуп каласың, же шылдың болуп каласың да. Баары мындай сөзгө чечен эл болот экен. Байкем туура эле айтып атат, балким сууданбы, билбейм, жөн сүйлөгөн киши жок. Ошо биздин айылга барган кишилер деле айтып калат. Силердин айылыңар бүт эле куудулго дейт да. Жөн сүйлөбөйт турбайбы. Байкабай бирдемени мындай сүйлөп алса мат кылып кетишет да. Же уят кылып, же лакап кылып коет да. Айылыңызга барып турасызбы ылдамдан? Барабыз. Такай барып турабыз да, ылдамдан барып турабыз. Баарыңыздар чыгармачылыктарысыз. Аякта апам бар, бир туугандарым бар, ылдамдан барып турабыз. Үй бүлөңүз тууралуу кыскача айтып берсеңиз. Үй бүлөм тууралуу айта турган болсом, бир аялым бар, үч эркек балам бар, үч неберем бар, бир келиним бар. Жалаң ушул үйдө эркектерибиз. Үч эркек, улуу баламдын үч эркек баласы бар. Рольдордо ар кандай эми учурлар болуп калат эмеспи? Баягы актер роль тандабайт деп. Үй бүлөсүздө мындай келинчеңиз менен кызганган күндөр болдубу? Кызганса кызгангандай билбейм, билинбейт бизге, билинбейт. Сизге билишкен жок. Кызганса кызганып жүргөндүр, аны кайдан билем. Мен тагдыр жолуңузду карап көрсөм, сиз үч баскычты басып өттүңүз. Актердон кино актер, кино актерге өттүңүз. Кино актерлор деле мен да бир өзүм каалагандай бир эме жазып алып кино тартсам деп да кыялданат. Сиз ошо үчүнчү тепкичке басып өттүңүз да. Дагы эмне калды дейсиңби? Себеби эмне түрткү болду ушундай басып кетишиңизге? Эми түрткү деле болбойт да. Эркек кыз болуп эле актер актриса болсом деп айтчу да, же врач болсом депчи. Агесте ушул актер артисттердин баркы дагы зоболосу жакшы болчу да,
Аларды көрсөчүнчүлү бир эме болчу да. Ошол актёрлордой болсок деп умтулчу да. Азыркы жаштар депутат болсок дейт да. Себеби депутат Lexus менен барат пай, машина, джип менен баратат, акчасы бар. Көрдүң? Адам баласы башка жакка коёт да. Депутат болсок деп атат элдин баары элечи. Депутат бол, балам депутат кылам, президент кылам деп эле атат. Кимибиз рабочий болуп, кимибиз кара жумушту иштейбиз, билбейбиз. Актер болобуз деген киши жок. Себеби актёрдун айлыгы эң кичинекей айлыгы 2,5 миң сом турат театрда. 2,5 миң сом айлык алган актёрду турамак биле бербейт. Кино ойносо да бир болбогон гонорар берет. Негизи культураны жакшы карабай коюшпады. Ошон үчүн эл агартуу жагын мугалим, маданият жагы көмүскөдө калып калган үчүн жаштар дагы ошолорго баргысы келбейт да. Мен актёр болгум келди деп ойлобойт. Мугалим болом дебейт. Себеби энеси атасы мугалим, же болсо энеси атасы артист, же болсо журналист дегендей. Анан болгусу келбейт. Көрүп атат кандай маяна табып атканын, кандай багып атканын. Же болсо баягы союз учурундагыдай очередь менен үй берген мамлекет жок. Чыкса тепкиде калган элибиз да. Элге журтубузга каалоо тилегиңиз. Эми элге журтка каалоо тилегим ушу. Ушундай бөөдөсү кырсыктан сырткары болуп түгөл аман эсен бололу. Мамлекетибиз аксабай, жакшынакай шаар жүрүп кетели. Өсүп бараткан мамлекеттерге теңелип, элди карап, уй алып жашайлы. Чоң рахмат сизге. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Эшиңерге дагы. Алдыда дагы көптөгөн ошо ой тилектериңиз бар экен, ошонун баары орундалсын деп билебиз. Рахмат. Жакшы туруңуздар.